Assalamu alaikum урматтуу туугандар. Өзгөндө ат сатылат 3 жашар. Каалагандай улактарга бастырып минип, чалып көрүп 300 миң сом берсеңиздер болот. Подписаться кнопкасын басып, жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Алейкум, универсал гезин каттоочулары, бүгүн биз өзгө малдарды малдан алып сатып албекчибиз. Жаштык кызыкчылык сак видеонун башынан кечирим сурайм, лайк, подписканы басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүн число 2019 жыл 9 декабрь, андемесе кеттик. Бизге катталыңыздар, биз менен болуңуздар, андемесе баштадык. 65 миң сом дейт, торбого биринчи скен, ургачы 51 миң сом баа болду, бербедим деди. Sütü 4-5 litre öğretken. Tatpay. Torpoğa geliptir. Bu ne de aytaşın bilbeyim. Mamalov da aytsa gerek. 18 ming somdon deyit. Mo karası erkek eken, balası urgaç eken. 14'ten beri webdir ekon teң. 100 ming som deyt. Torpog'u 4-cü çıkan erkek. 100 ming som деп атат. 88 ming som баа болуптур. Бербедим деди. Sütü kança berет? Sütü. Hazır mı? Hazır mı? Hazır 10 litre. Canlı tuğanda 25 litre. Азыркы момент 10 литр берет экен, жазга жаңы туулган малдан 25 литрге чейин берет деди. Могу уйдан жакшы уй экен, чоң. Канча сурадасыз? 53 bin. 53 миң. Сен канча жатасыңар? 56. Торпого жанчысы экен? Канча торпого? 4-cü. Ургач жакшайда? Erkek. Erkek. Evet, aslan veresin mi? Ver. Tatlı istek edecek. Ver. 53 миңге баа болуп атат могу уй. Adaş anadan tart 11. Aytpay tart. Böyle. Alay kudan gelgen bu da. 53 mиң баа болуп атат. Anca oldu. Gözüm kam. Kambalları, tuman adam. Surağa masa surayla dedik biz. Dihacılık varsa? Güç. Dihacılık. Ver dastan. Ne aktarapka birine. Bir vaskanlığı da. Yolun var. Yolun da kaçmasın mı? Uydu harbatır. Ол жігіде баа болуп атат. Канчага чыкты? 53 ан 53 дебі.
Koy pazarda bola. Tabii maske avlar hocam. Nasıl uyum etmedi. Beş yüzden başladınız mı? 53.500'den boluptur. Universal gece. Universal gece. Moğluy bağlı tat. Tutturun he. 54.000 so'm bolup ketdi. 54 kundan men chechamiz tutturun hadi. Bol baraka ketdi. Da ek kuchli tuttiradi. Aldan satmaz da öyle taslan. Hadi 70 tane. Onlar kadar çalsın. 54.000 so'mga satıldı. Ne? Savurma adam bilirse uydan jetelep ketar ketsin gel. Aqam iş yok mu? Yok üstüne mi olsa da? 54.000 so'mga satıldı yine valla. 60.000 so'm deydi. 56'ga berбедин o da deysi. Torbog'u birinchisi ekan. Torbog'u erkek. 3-4 litr süt berет. Азыркы момент уже torbog'u sütten chiqib qolgan. Астынан көрсөң torbog'ун. Eş kaldı. Ben bunun ne? 60.000 so'm deydi. 53.000 so'm баа болуптур. Бербедим дедеси. Torbog'u birinchi ekan. Urg'achi. Айланып көрсөң. 4-5 litr berет. Min so'm deydi. 85.000 so'm баа болуптур. Бербедим dedi. Torbog'u üçüncüsü ekan. Urg'achi. Süt qancha beradi? Bayıp kaldı. Boğaz Tuğçe. Sütü bayıp kaldı deydi. Жақында ойлай қалған да. Жазға шығып туйу а? Жаңы жылдан өтіп туйу. Мартқа барады да. 65.000 so'm deydi. 60.000 so'm баа болуптур. Бербедим dedi. Torbog'u birinchisi ekan. Süt 4-5 litr sütü var. Torbog'u erkek ekan. Torba 5 ay. 75.000 so'm deydi. 70.000 so'm баа болуптур. Бербедим дедеси. Torbog'u üçüncüsü ekan. Жаңы эле туулган эркек экен. О эмчеги дым болуп турат. 10 litrге чейин süt берет экен. Olan 55.000 so'm deydi. 48.000 so'm баа болуптур. Бербедим dedi. Torbog'u birinchisi ekan, urg'achi. Ekинчisi жакында эле калган да атат. Sütü qancha beradi? Пайда чыкса берип бересизби? Пайда чыкса берирем да дейси. 66.000 so'm баа болду. Torbog'u üçüncüsü ekan, төртүнчүсү жакында эле калган дейт. 126.000 ошондой мал алып. Qancha berip атасыз? 56 жарым. 56 жарым берип калып дегеси. Бересиңби де? Берат келесиз бермек. Ой, көрсөтпөңүз. 56 жарым миңге берүү койду азыр. Torbog'u качанчысы? Адаш айтып алып, Torbog'u экинчиси экен. Ne ola 56.000 so'mga alınıptır. Bazardan alıp çıkıyor da.
Торпоғы ургач искен. Торпоғы қанчасы ага? Қанчасы искен торпоғы? Биринчи баласы искен. Ол эне улан 75 миң сом дейт, 68 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Торпоғы экинчиси искен, эркек. Үчүнчүсү жакында эле алганбы? Сәл дұрыс берет, жакшы тойгондо. Өзү сау ичип аттык. Азыр үстүнөн кайтып калды да. Жазгамал канча берет жакшысында? Жазгамал 7-8 берет. Жазгамал 7-8 литр берет экен. Эне улан 70 миң сом дейт, 60 миң сом баа болот, бербей атат эси. Торпоғы экинчиси экен. Торпоғы эркек. Sütü 4-5 lira berет экен азыркы момент. Мол эне улан 80 миң сом дейт, 75 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Коюп берет. Адаш айтып 75тен коюп берет экен. Торпоғы экинчиси эркек. Торпоғун өзүнө 30 миңге бербей койдум деди. Sütü kança verin? Sütü kança verin? Sütü He. 10 litrege berет. Azdır bize çasma. Yo жана өзү боз. Урунан тепти, туйун деп калды. 2 айдан туй. Торпоғын білесің? Эки айга барып тууп калабы? 2 айдан туй. Жазга мен 10 литр берет. Берет. Точно берет. Берет. Канча бересиң? Уруп берип атат, 2 ай калганда боздугун текшерип берип атат. 70 миң сом дейт, 65 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Торпоғы экинчиси экен, эркек. Эс айтат, сүтү 5-6 литр берет деди. Жакындап калып ага. Торпоғы бар экен. Жетип калыппы? Жетип калыппы? Дагы 1-2 айдан кийин тууп берет атат бунун деле. Азыр малдардын баары эле уже торпоого чоңоюп туйун деп калган малдар. Анча-мынча малдар эле күзгү тууп, кичинекей торпоктор менен жүрбөсө эле, бардык малдар тууп башташты. 55 миң сом дейт, 50 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Торпоого биринчиси экен, ургачы. Буга деле 1-2 ай калганда да эс тушуна. Буну эле сүтү кайтып, жакшын айткан болсо сүтү байып кеткен деп атат. Улан 45 миң сом дейт, 38 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Торпоого биринчиси экен, ургачы. Сүтү жазгы момент канча берет эле? Жазда канча берет эле сүтү? Жазда? 4-5 береби? 4-5 береби? 4-5 литр сүт берет экен, эс айтат. Улан 70 миң сом дейт, торпоого үчүнчүсү экен. Ургачы 65 миң сом баа болуптур, бербедим деди эси. Сүтү 4-5 литр берет экен бул деле. Могура уй чоң уй экен, торпоого деле чоң болсо керек. Бооз экен, жакында эле алган болот, бул деле жазга чыгат деп атат. Жазга чыгып чыкпай калат деди. 60 миң сом дейт, 50 миң сом баа болуптур, бербедим деди. Торпоогуна бир жума болду эле экен. 4-үнчүсү деп атат. Сүтү 5-6 литр берет экен. Торпоого ургачы эркекпи? Торпоого. Торпоого ургач экен. Алдынтыр 52,5 миң сомго торпоого ургач экен, экинчиси. Сүтү бул эле 4-5 литр берсе керек. Аны билбейм деп атат, өзү баккан алыптыр.
60 ming so'm deydi. Торбог ekинchisi ekan. Bu erkek 55 ming so'm baho olibdir, berbedim dedi. Üstü 4-5 litre etken bu dele. Sportqa qo'yilgan aqchalar. Cho'ng o'tishlar. Tez arada to'limdir. Ishonimda bookmaker.